Негизи мен аябай эл өкүлдөрүнө таң калып атам да. Эл өкүлдөрүнүн чыгарып аткан мыйзамы өкмөттүк эмес уюмдарга, ошондой эле карапайым элдерге каршы душмандык мыйзам деп ойлойм да. Себеби биз Ашар деген коом чыккан, эң алгачкы Кыргызстандагы биринчи өкмөттүк эмес уюм Ашар. Ошол Ашар чыкканда дагы өкмөт, себеби жаңы коом келип, жарандык сектор эмне экенин түшүнүшкөн эмес. Силер деген оппозиция деп чыккансыңар. Оппозициясыңар, бизден бийлик талашып атасыңар деп чыкканда, ошондо дагы аябай түшүндүрүүгө аракет кылганбыз. Бу жерде отургандар балким ошо тиги Zoom конференциясына катышып аткандардын арасында баягы жаңы конуштарда деле жашагандар бар болсо керек. Ашардын эң чоң иши ошо бүйсүздүк маселесин чечкенбиз. Анан баягы айтышып атпайбы булар деген неме 8 мартта чыкты, антты мынтты деп. Ошо өкмөттүк эмес уюмдар баягы кыргыздын накта каада салтын, кыргыздын кызыкчылыгын коргоп чыккандардын бири Ашар. Ошо Ашардан эр айым чыккан аялдардын маселесин чечебиз депчи. Мына ошо үйсүздүк маселесин чечкенбиз, 16-жылкыны чечкенбиз, ошо тарыхка салым кошупчу. Кыргыз тили мамлекеттик тил кылабыз деп 93-жылкы конституцияга киргизгенбиз. Мына кыргыздардын максатын көздөп. Ошол Бейшембек Абдыразаков бизден чыккан. Өкмөттүк эмес уюмдан чыккан ошо Бейшембек. Мына тиги Бейшембек угуп атсаң, сен дагы ошо бизден чыккансың, өкмөттүк эмес уюмдан чыккансың. Өкмөттүк эмес уюмдун мүчөсү катары сен дагы ошол көп маселелерди чечишкенге катышкансың. Азыр эми биздин өкмөттүк эмес уюмга баягы каршы иштелип аткан мыйзамды колдоп атканың менимче туура эмес. Бейшембек, угуп атсаң уккун. Мына тиги ал эми эр айым аялдар коомдук бирикмеси ошол Бишкектин тегерегиндеги конуштарды түзгөнгө, үйсүздүк маселесин чечишкенге, ошондогу аялдардын жумушсуздугун жойгонго, балдардын руханий дүйнөсүн өстүрүүгө биз деген аябай чоң салымдарды кошуп келе жатабыз да. Мына биз өзүбүз жөнүндө айтып өтөйлү. Мына ошол өз жардам топтору аркылуу көптөгөн жумушсуз отурган аялдарды жумуш менен камсыз кылдык. Азыр деген көпчүлүгү ошол өздөрүнүн колу менен тиги жумуштарын ачып алып бизнесмен болуп кеткендер канча. Андан сырткары мынакей мына жерде айтып атат, баягы биз деген Идрис Ноокат аябай сонун нерселерди айтып өттү. Эл аралык пактыларга Кыргызстан мамлекети кол коюп милдеттенме алгандан кийин ошолорго каршы иштебеш керек. Силер чындыгында бул мыйзам ошол биздин мамлекет өзүнүн милдетин аткарууга каршылык көрсөтүп атат да. Себеби мына баягы 17 максат бар эмеспи? Бириккен Улуттар уюмунун туруктуу өнүгүү максаттары дегенде. Ошондо айтып атат 17 максатында Бириккен Улуттар уюмунун туруктуу өнүгүү максаттарынын 17 максатында туруктуу өнүгүү максаттарын ийгиликтүү ишке ашыруу, глобалдык, регионалдык жана жергиликтүү деңгээлде өкмөттөрдүн, жеке сектордун жана жарандык коомдун ортосунда ийкемдүү өнөктөш мамилелерди түзмөй мүмкүн эмес деп атат. Ушул маселе боюнча биздин президентибиз деле айтты, ошо жарандык сектор менен тыгыз иштеш келе депчи. Жарандык сектор менен тыгыз иштешкендин ордуна кайра бизге мондай туура эмес мыйзам кабыл алынып атат да азырчы. Президенттин саясатына каршы мыйзам деп ойлойм мен мунучу. Эгер бул мыйзамды кабыл алсаңыздар, мен бир мисал айтып өтөйүн. 2010-жылы тиги мамлекеттик буйрукту аткарып калдык бизчи. Ошондо бир долбоорду колдоду. Ошону аткаргыча ревизор келе берип биздин ишмердүүлүктү бууп койгон. Акыры тиги акча үнтетти да. Анан мен айтат элем, бул биздин мамлекетти баарыңар эле билесиңер. Коррупцияга малынып калган мамлекет болуп атпайбызбы? Коррупция үчүн күрөшөбүз деп президент аябай аракет кылып атат, бирок ошонун аягына чыга албай атат. Коррупция турган мамлекетте мындай мыйзам эч убакта өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн алдыга жылдырбайт. Себеби деген баягы ревизорго окшоп күнүгө эле текшерүү боло берет. Анысы деле биз деген мынакей ошо долбоорлорду утуп келүү, долбоордун конкурсуна катышып ошо чоң долбоорлорду утуп акча тартып келүү деген өтө оор нерсе. Буну мына бу жерде отурган өкмөттүк эмес уюмдун өкүлдөрү абдан жакшы билет. Биз деген ошол долбоорду тартып келгенден кийин алардын келишимге кол коюп атканда айтат, Кыргыз мамлекетинин мыйзамына баш ийип иштегиле деп. Анан биз ошонун негизинде мына айтылып аткан 3 немеге органга отчет тапшырабыз. Міне маалымат берип койгула деп атасыңар. Маалыматты ошол отчеттордон эле алып туруп берсе болот. Анан биздин максаттуу топторчу маалымат жетишсиз деп атпайсыңарбы? Биз азыр айыл жерлеринде иштейбиз да. Ошо айыл жериндеги максаттуу топторубуз Twitter'den окуп алат, сайтыбыздан окуп алат биздин эмне кылып атканыбызды.
Инстаграмдан окуп алат, бүт ошолорго жарыялайбыз. Ошолордо эле маалымат менен камсыз болуп атат да. Анан бу жерде мен бир эл өкүлдөрүнө айтып өтөрүм мындай да, биздин өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн терең анализдеп туруп анан кийин мыйзамды чыгарсаңар болмок да. Ошо анализ жок болуп атат. Эгер биздин ишмердүүлүктү аябай терең изилдесеңерчи, анда деген башкача болмок да. Бул мыйзамды анан кээ бир ушул мыйзамдын жактоочулары мынтип атат. Тиги силер тиги коркуп атасыңар, тамагыбыздан, оокатыбыздан ажырап калабыз деп атасыңар деп ушундай мондай жийиркеничтүү сөздөрдү айтып атат да. Биз деген оокатыбыздан ажырап калайлы деген жокпуз, тиги корккон жокпуз. Ошол алгачкы күндөрү ошо мен мисалы үчүн ошо ашардын алгачкы өкүлү, лидери катары айтар элем. Ошондо бир тыйын албай элдин маселесин чечип бергенбиз. Аябай тирешүүлөр болгон. Аябай чындыгында жаштар үйсүз, кыйналып, жогорку маалыматтуу тиги Москва, Ленинграддан бүтүп келген жаштар үйсүз жүргөндө ошону көтөрүп ашкар коомучу ошол маселени мамлекетке түшүндүрүп, өкмөткө түшүндүрүп, өкмөт менен өнөктөш катары иштеп ошону чечкенбиз. Андан кийин ОГУКС дегенди түзгөнбүз мамлекет менен биргеликте. Мына ошондо мамлекеттик сектор менен өкмөттүк эмес сектор аябай тыгыз иштешкенбиз ошондо. ОГУКСта мына бейшен ук, сен ошого тиги жетекчи болуп шайлаганбыз сени. Ошо өкмөттүк эмес уюмдан баргансың. Анан 16-жылкыны көтөргөндө да эсиңе неме кылып кой, сен айтып атпайсың, кей парат андай мындай деп. Өкмөттүк эмес уюмдардын баары эле андай эмес. Өкмөттүк эмес уюмдар мына мамлекеттик программаны иш жүзүнө ашырууга өздөрү акча тартып келип, өздөрү каражат тартып келип, анан кийин ошонун иш жүзүнө ашырууга күчүн жумшап атат. Андан көрө эл өкүлдөрү, силер бизге андан көрө мынтип каршылык жасаган мыйзамды чыгаргандын ордуна кайра жардам берип, мынакей көп өлкөлөрдө мына Финанс министрлиги неме өкмөттүк эмес уюмдарга ошо жылына акча бөлүп берет экен. Анан кийин ошолор деген анан кийин өкмөткө отчет берет. А биз башка жактан тартып келип анан кийин ошо өкмөттүк программалардын иш жүзүнө ашына, мамлекеттин программалардын иш жүзүнө ашына жардам берип атпайбызбы бизчи? Силердин бу жерде мыйзамыңар эгер терең изилдеп, анализ жасап туруп чыгарсаңар, балким башкача мыйзам чыкмак. Кой, өкмөттүк эмес уюмдарга биз жардам берели, өкмөттөн акча бөлүп берели. Биз эле грантты бөлүп берели деп. Мына Туркияда болдум мен, Малайзия, Индонезия, бүт Англияда бүт ошо өкмөттөрү бөлүп берет экен өкмөттүк эмес уюмдаргачы. Сиздер болсо өзүбүз күчүбүз менен тартып келген акчаны бу жерде деген маалымат эле деп атасыңар. Бул мыйзам чыккандан кийин аны уруп да ойнойт, баягы бөлүп алды десе баш алгандар болот да. Мен айтып атпайм ошо өкмөттүн бир грантын аткарам деп тим эле укмуш болобуз. Убакыт Ракай эже. Ошон үчүн деген бу жерде жети өлчө биргесиш керек. Жети өлчө биргешип, эгер силердин мыйзамыңар неме болсо тирешүүлөр башталат. Кадимкидей эле тирешүү башталат. Анда ажырым болот. Мына тиги бир бала айтып өтпөдүбү? Жарандык сектор. Рахмат, бүтүрүңүз. Биздин сектор аябай өнөктөш катары иштешибиз керек бизчи.